Орозо кармап ушул ишке барасыңарбы? Депутат казино боюнча кесиптештерине нааразы болду. Бүгүн эл өкүлдөрү Ысык көлдө казино ачуу боюнча мыйзам долбоорун колдошту. Мыйзам долбооруна биринчи окууда 68 депутат макул, 23 депутат каршы деп добуш берди. Бир нече депутат документти кайрадан добушка коюуну суранышты. Депутат Төрөбай Зулпукаров айрым кесиптештери жаңылышканын айтты. Орозо кармап турган айрым депутаттарга таң калып жатам. Мен алардын туура эмес кылышты ишенем, деди Төрөбай Зулпукаров. Мыйзам долбоорунун демилгечилери Дастан Жумабеков экинчи добуш берүү эрежелерди бузат деп жооп берди. Эскерте кетсек, парламенттин депутаттары экс-спикер Дастанбек Жумабеков жана Бактыбек Турусбеков Кыргызстандагы казинолордун жана букмекердик кеңселердин ишин жандандырууну сунушташууда. Депутаттар кумар үйлөрү керек, бирок адистештирилген административдик аймакта гана жана чет өлкөлүктөр үчүн гана. Зона жергиликтүү жарандар үчүн жабык болоорун эскертишти. Кыргызстанда 2015 жылдан бери кумар оюндарына, тотализаторлорго жана букмекердик кеңселерге тыюу салынган. Шамурза Бөрүкулов: Тоба кылдым. Адамдар өзүнүн башындагы пилди көрбөй, башкалардын башынан чөп издеп калган заманда жашап жатыптырбыз. Зарылбек Ырсалиев: Өткүрбек Жамшитов кайда жүрөт? Мен анын кылган иштерин санап берем дейт. Ырсалиевдин жанында Жамшитов таптаза адам, так айтканда ангел болуп эле көрүнүп калат. Жамшитовдун жамандыгы, былыгын элине кылган кыянатчылыгын уккан эмеспиз ушул убакка чейин. Зарылбек Ырсалиев тим эле өлкөгө күйгөн патриот болсо, Сапар Албек Шадыевтерди таап кел дебейби? Апчеси Отунбаеваны, Исмаил Исаковду качан соттойсуңар деп сурабайбы? Аларды деле ордуна коелу, өзүнүн кылган иштерин эл билбейт деп ойлойт окшойт. Батукаевдин бүт алдын килем төшөп, коштошоордо бетинен өөп көрүшкөнчө аман бол деп ыйлап калган ушул Ырсалиев эмес беле? Жебеген бокту тоюп жеген адам сөрөй, бок жебеген адамды каралап олтурса, бул жакта туруп жаның чыгат экен. Тили жаңы чыккан балага окшоп апалап сүйлөп, ушул деле өзүнчө маанилүү адам болуп көрсөтөм дейт. Өзүнүн иштерин былыйып чыгып баштаганда инфаркты кармап өлүмүш болуп калган. Жээнбеков жанын аман сактап калбады беле? Мунун өзүн да текшериш керек. Эл таптакыр сыйлабашын, атүгүл жек көрүшүн сезбеген балекет бекен. Урматтуу окурман, ушул эки адамды салыштырып болобу? Өзбекстан кемпир абадты эл аралык туристтик борборго айлантууга кириштиби? Өзбекстандын социалдык тармактарында кемпир абад суу сактагычын туристтик зона катары колдонуу үчүн атайын жарнамалык видеолор чыга баштады. Тасмадан байкалгандай, өзбек тарап кемпир абад суу сактагычына жергиликтүү жана эл аралык туристтерди курорттук эс алуу үчүн чакырган. Видеодо суу сактагычтын кооздугу жана таза жаратылышы жөнүндө айтылып, ага Андижан областы аркылуу келүү мүмкүн экенин, мурда жабык болуп турганы, эми бардык каалоочулар үчүн ачык экени айтылат. bulakmediacenter.kg. Кубанычбек Жумалиев депутаттык мандатынан ажыратылды. Кызматынан кетүү үчүн өзү арыз жазган. Бир бол фракциясынан жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев депутаттык мандатынан ажыратылды. Бул тууралуу 21 апрелде борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында белгилүү болду. Маалым болгондой, Жумалиев буга чейин депутаттык ыйгарым укуктарын токтотуу боюнча өтүнүч келтирип арыз жазган. БШКнын мүчөлөрү бир добуштан арызды канааттандырды. Жумалиевдин ордуна Бир бол партиясынан кезекте турган Аманкул Токтомамбетовго депутаттык мандат жана төш белги ыйгарылды. Коронавирус 306 жаңы учур катталып, 4 бейтап каза болду. Өлкөдө акыркы суткада жугуштуу пневмония жана COVID-19дан 306 жаңы учуру аныкталып, 4 бейтап каза болду. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүгүү министрлиги билдирди. Ага ылайык Бишкек шаарында 203, Ошто 5, Чүйдө 52, Ош областында 11, Таласта 1, Нарында 4, Ысык көлдө 16, Жалал-Абадта 10, Баткенде 4 учур катталган. 2020 жылдын март айынан бери республикада жугуштуу пневмония жана COVID-19 оорусунан 92.626 учуру катталды. Коронавирустан акыркы суткада 4 адам каза болду. Алар Бишкек шаарында жана Чүй областында 2ден өлүм катталды. 2020 жылдын март айынан бери республикада 1561 адам каза болду. Чек ара боюнча тыянагым. Берки бийликтегилер эле бул бийлик дагы көзүн жумуп,
кулагын жапырып коюшу керек болчу, жек көрүнбөй. Атышса атышып, чабышса чабышып жата беришмек. Көп болсо жылына жазында, анан күзүндө бир чабышат экен. Тим койсо болмок. Анткени чек ара маселеси оюнчук эмес, өзбектердин бийлиги да келесоо эмес, биз тарапка гана ыңгайлуу чечип берип койгудай. Бул маселеде калыстык болуш керек. Болбосо кылт эткен эле бир кадам эки элди согуштуруп таштайт. Ошондо дагы канчалык деңгээлде калыс чечилбесин, нааразычылык болот. Жаманатты так ошол чек араны чечкен адам менен ошол иштеп турган бийликке илинет. Ошол жоопкерчиликтен качып, буга чейинки бийликтер бир оорчундуу маселеге эзели жологон эмес. Мен ойлоп турам, бул бийлик деле кетенчиктеп, шылтоо издеп, эртең ана мына деп олтуруп берсе болмок. Бирок антейин десең, чагымчылдарды көрүп жаттык го күзү менен. Кычыраган кыш бою чек араны козутуп, элди дүрбөтүп туруп алды. Бир туруп атышып жатабыз деп видео чыгарат, бир туруп бак тигип жатышат дейт. Бир туруп мушташтык дейт, бир туруп садыр, камчы кергиле да чек араны чечип бергиле. Болбосо силерге биз ишенбейбиз дейт. Айтор эл 6 ай бою чек араны тезинен чечкиле деп кыйкырып талап кылып туруп алышпадыбы? Чын-чынында эл эмес, элди үгүттөгөн чагымдар. Элди козутуп жатышты, эл кыйкырып жатты. Чек ара маселеси бул биздин өтүшүп кеткен оорубуз болчу. Ооруну козгобош керек эле. Аны 5 колдой билген тиги макул эместер чек арага кайра каттап ойноп беришти го. Бирок ошондо да элдин талабын кулак сыртынан кетирип, кийин чечилет, азыр тынч отуралы деп, бул маселени белгисиз эртеңдерге жылдырып койсо болмок экен деп олтурам азыр. Чек ара маселесин кайсы гана бийлик чечпесин, баары бир нааразычылык болот да, жаманаттысы жабышат. Мына эми ансыз да шылтоо табылбай араң турган каршылаштарга азыркы кырдаал тим эле майдай жагып жатат, кайра басып сүйлөшүп. Болбосо силер өзүңөр эмне кылып жүрдүңөр буга чейин дей турган киши жок. Бул менин жеке тыянагым. Иманбек кызы Бактыгүл. Орусия Крымга аскер кемелерин жана учактарын топтоштурууда. Орусия аннексиялап алган Крымга ири аскер күчтөрүн тартууда. Аймакка Кара деңиз флотунун курамына кирбеген бир нече аскер кемесин жөнөтүштү. Ал эми жарым аралдын чыгышында аскердик лагерь пайда болду. Аскер күчтөрүн топтоштуруу Украина менен Орусия чек арасындагы абалды чыңалтууда. Кырдаалга батыш өлкөлөрү тынчсыздануусун билдирди. АКШ, Европа биримдиги жана НАТО Орусияны чек арага аскер күчтөрүн жыйноону токтотууга чакырды. Көпчүлүк аскер кемелеринин Крымга келип жатканын өлкөнүн коргоо министрлиги расмий растады. Мекеме муну пландык машыгуунун алкагындагы жүрүш катары түшүндүрүүдө. Крым менен Кара деңиздин айрым райондорундагы учууларга 20-24 апрель аралыгында убактылуу тыюу салынганы белгилүү болду. Бул жүргүнчү учактарга коркунуч түзүлөт деген себептен улам киргизилген. Мындай чаралар кандай гана аскер машыгуусу болбосун кабыл алынат. Аскерлер жүргүнчү учагын атып албасын деген этияттык. Аннексияланган Крымдагы азыркы аскер машыгуусун эксперттер подсоветтик тарыхтагы эң ири машыгуу катары мүнөздөп жатат. Көпчүлүк эксперттер топтоштурулган аскер күчтөрү Украинага каршы колдонулбайт деген пикирде. Москва бул аракети менен Киевке саясий коңгуроо кагууда дейт алар. Крым жарым аралы 2014 жылдын жаз айында Орусия тарабынан аннексияланган. Ушундан кийин батыш өлкөлөрү Орусияга каршы санкцияларды кабыл алды. Украина болсо жарым аралды кайтарып алуу ниетинде экенин айтып келүүдө. Дүйшөмбү күнү Түштүк аскер округунун басма сөз кызматы Крымда авиациялык машыгуулар өтүп жатканын кабарлады. Ага аскер аба күчтөрүнүн учактары тартылды. Ошону менен бирге эле аскер деңиз күчтөрүнүн кемелери Кара деңизде активдеше баштады. Өткөн апта ичинде эң ири аскер кемелеринин тобу чогулду. Арасында деңиз десанттарын түшүрө турган каражаттар дагы көп. 17 апрелде Керчен кысыгы аркылуу Кара деңизге Каспий флотилиясынын бөлүгү келди. Апрелдин башында АКШ жана бир катар европалык өлкөлөр орусиялык күчтөрдүн Украина чек арасына жакын жерге топтолуп жатканына кабатырлануусун билдирген. Бирок аскер күчтөрү топтолуп жатканы тууралуу кабарлар коомдук сайттарда марттан баштап эле тарай баштады. Батышта орусиялык аскерлердин топтолушун өтө олуттуу кабыл алышты. Деген менен америкалык жана британдыктардын Орусиянын Кара деңиздеги аракетине реакция эки башка болду. Өткөн аптада Орусия менен Украина ортосундагы чыңалуу курчуп кетпесин деп, АКШ Кара деңизге 2 аскер кемесин жөнөтүү планынан баш тартты. Бул тууралуу Politico басылмасы жазды. Тескерисинче, жекшембиде Британия Украинага тилектештик колдоо иретинде май айында Кара деңизге кубаттуу аскер кемелерин жөнөтөөрүн жарыялады.
Аскер иштери боюнча талдоочулар Орусиянын аракеттерин Украинага бастырып кирүү катары түшүнбөшү керек деген пикирде. Бул биринчи кезекте машыгуу болсо, экинчи жагынан саясий максатты көздөгөн жүрүш болушу мүмкүн. BBC Орусиянын коргоо министрлигине машыгуулар эмне үчүн азыр өтүп жатканы тууралуу суроо жолдоп жообун күтүүдө. Булак BBC.